Значит, эмне, мына булардын шалаакысы эмне үчүн бизге бербейт дебейби? Ну, Чогулуш өткөрүп, айылда эки айылдын талабы болгон бизде мына 12. Анан ошого атайын өзүм келип көрөйүн деп мына. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов Талас облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында жакында сел жүргөн Кара Буура районуна барды. Селдин кесепетинен көпүрө жана Кара Буура чаткал жолу, бир турак үй жана жеке балык чарбасы жабыркаган. Улукбек Марипов аймакты кыдырып чыгып, Транспорт жана коммуникация министрлигине калыбына келтирүү иштерин 2 жуманын ичинде бүтүрүүнү тапшырды. Кыргыз Республикасынын Президентинин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнү жолдогу чаң авариялык абалда пайда кылып, өтүүчү жолдун көрүнүшүн начарлатып жаткан жол тилкеге суу чачылып турушун көзөмөлгө алуусу тапшырылды. Улукбек Марипов селдин кесепетинен чыгаша тарткан жарандарга Министрлер Кабинетинин төрагасынын резервдик фондунан материалдык жардам көрсөттү. Социалдык объектилерди кыдырып чыккан соң, Министрлер Кабинетинин башчысы жергиликтүү жашоочулар менен жолугуп, алар тарабынан көтөрүлгөн көйгөйлүү маселелер боюнча тармактык мамлекеттик органдарга тийиштүү тапшырмаларды берди. Булак.gov.kg. Кудайга шүгүр, баш аман экен, мал жан аман экен, эми калганын баары бүтөт. Бул көпүрө ушул качан бүтөсүздөр? Жумуштар башталып. Качан бүтөсүздөр? Бир ай. Бир ай, бир ай көп. Бир ай көп. 15 күндө. 15 күндө. 15 күндө мына жака кандай плита коесуңарбы? Ошол мына өзүндөгү плиталарды коебуз. Ушул материал ушуну алып эле бияка техникаларды тез алып келип, бир сиздерге максимум 2 жума срок. 2 жума срокто элге шарт түзүп берели. Азыр жерден кечүүдөн өткөргөн менен мал жанга каттай албайт. Анан эми кеткен ущербтерди азыр комиссия эсептесе, биз ага жардам кылабыз бияка. Азыр мына бул киши айтты, 1 километр жол, Вертекстин берген акчасы августтун бир 15ине бүтөбү? 20га чейин. 20сына бүтөт. Келиңиздер. Кандайсыздар? Бул көпкө сегиз эме сегиз. Азыр бул трансформатор резервде турат. Бул жалгыз трансформатор ушул иштеп атат. Бул дополнительный мощность бар бизде. Режим иштеп, тигиле көрүп турган режимди көрсөтүп турат, токтун напряжение, мощность баарын көрсөтүп, ар бир район эркинин баарын ичинен көрүп турасыз. СКАДА кирген да. Кирген.